Самат Сарбаматты окуучулар, биздин биология сабагыбыздан 11-чи класс материалынан бүгүнкү өтүүчү темабыздын аталышы табигый тандоо эволюциянын багыттоочу фактору катары деген теманы өтөбүз. Бүгүнкү каралуучу пландагы суроолор табигый тандоо жөнүндөгү жалпы түшүнүктөрдү карап өтөбүз, андан сырткары жашоо үчүн күрөштүн ар кандай формалары. Демек, табигый тандоо эволюциянын негизги фактору. Анын жыйынтыгында жашап кетүүгө, өзүнөн кийин тукум калтырууга жөндөмдүү особдор калып, ал эми алсыздары жок болот. Муну түшүндүрүп өтө турган болсок, жаныбарлардын деги эле тирүү организмдердин жашоосунда ар түрдүү кыйынчылыктар жана сыноолор болуп өтөт деп айтсак болот. Мисал үчүн, жырткыч бир организмге кол салуусу. Анын негизинде күчтүү организмдер жашап кете алат, качып кеткени. Ал эми алсыздары колго түшкөн болсо, алар өлүп жок болууга дуушар болушат. Ар кандай ооруга чалыккан особдор дагы көбүнчө жырткычтарга жем болушат дагы, ал эми күчтүүлөрү жашап кете алышат. Табигый тандоону организмдердин эволюциясынын негизги кыймылдаткыч күчү деп Чарльз Дарвин айткан. Табигый тандоонун жыйынтыгында эволюция жүрөт. Ар бир организм күчтүүрөк формалары эволюциянын негизинде калышат да, ал эми алсыздары жок болууга дуушар болушат. Чарльз Дарвин тарабынан 1858-1859 жылдар аралыгында сунуш кылынган. Чарльз Дарвин ою боюнча табигый тандоо жашоо үчүн күрөштүн жыйынтыгы деп айткан. Анда эмесе биз жашоо үчүн күрөштү карап өтсөк. Жашоо үчүн күрөш жашап кетүүгө жөндөмдүүлүк менен бирге өзүнөн кийин тукум калтырууга жөндөмдүүлүгү, түр ичиндеги жана түр аралык конкуренцияга чыдамдуу, ошондой эле тышкы чөйрөнүн абиотикалык шарттарына карата организмдердин болгон күрөшү аракети деп айтсак болот. Анда эмесе ар бир жашоо үчүн күрөштүн формаларын карап өтө турган болсок, түр ичиндеги күрөш болушу мүмкүн. Түрлөр арасындагы ошондой эле ыңгайсыз шарттарга каршы күрөшүү болушу мүмкүн. Ар бирине токтолуп өтө турган болсок, жашоо үчүн түр ичиндеги күрөш. Бул ар бир түрдүн бир популяциясындагы особдордун ортосундагы болгон күрөш. Эки окшош организмдин алардын жеген тамагы, азыктануусу жана жашаган чөйрөсү окшош. Ошондуктан алардын ичинде азык үчүн эгерде нымдуулукту сүйгөн жаныбар боло турган болсо нымдуулук үчүн, жылуулукта жашоочу жаныбар болсо жылуулук орду үчүн күрөшү болушу мүмкүн. Ошондой эле бир өздөрү жашоочу чөйрө үчүн күрөш, же болбосо эки күчтүү формасынын бир доминанттуулук ордуна болгон күрөшү болушу дагы ыктымал. Андан сырткары түрлөрдүн ортосундагы күрөш бар. Бул биздин баарыбызга белгилүү болгондой эле көбүнчө жырткыч жем болуучу жаныбар ортосундагы мамилелер. Түрлөр ортосундагы күрөшкө бир түрдүн экинчи түрдү колдонуусу дагы мисал боло алат. Мисал үчүн мите жана эси. Митечилик кылган организм эсинин организминде жашайт дагы, ал ошол эсинин организмине зыян келтирет. Зыян келтиргендигин себебинен эгерде күчтүү организм болсо жашап кете алат, алсыз организм болсо жок болууга дуушар болот. Өсүмдүк менен жаныбар. Өсүмдүк башка түргө кирет, ал эми жаныбар да башка түргө кирет. Өсүмдүктү эгерде жаныбар өтө көп санда жей турган болсо, ал анын өсүүсүнө тоскоол болот, же болбосо жок болуп кетүү коркунучу дагы бар. Ошондуктан булар түрлөр ортосундагы күрөшкө кирет. Андан сырткары жаныбарлардын жашоосунда табияттын ыңгайсыз шарттарга каршы күрөшү бар. Организмдердин жашоосуна көптөгөн шарттар таасир этишет. Мисалы үчүн температура, нымдуулук, жылуулук, жарык жана башка. Бул күрөшүн жыйынтыгында белгилүү шартка ыңгайлуу болгон организмдер пайда болушат. Мисалы үчүн чөлдө өскөн гүлдөрдү ала турган болсок, алардын тамыры жөнөкөй нымдуу жерде өскөн өсүмдүктөргө салыштырмалуу абдан узун. Анткени чөлдө суу жок, чөл жердин төмөнүрөк жагында, чөлдөгү жердин төмөнүрөк жагында суу жайгашкан, ошондуктан алардын тамыры сууга жетүү максатында тамыры узарып кеткен. Ошондой эле биз билгендей эле өсүмдүктөр транспирация кубулушун өздөрүндө жүргүзүшөт. Сууну буулантуу кубулушу. Сууну азыраак деңгээлде буулантуу үчүн алардын жалбырактары, мисалы үчүн кактустукун ала турган болсок, тикенектерге айланып кетишкен. Же болбосо өсүмдүктүн өзүнүн формасын өзгөртүүсү дагы буга мисал болот. Андан сырткары мисал үчүн жаныбарлардын түлөө процесси. Суук мезгилде жаныбарлардын териси абдан калың болот.
Ал эми жазга чыгып, күн жылый баштаган мезгилде аларда түлөө процесси жүрөт. Анткени күн жылуу болгондуктан аларга калың жүндүн кереги жок. Ошондуктан аларда түлөө процесси жүрөт. Бул дагы табияттын ыңгайсыз шарттарына болгон күрөшү болуп эсептелинет. Жыйынтыктасак, демек Дарвин жашоо үчүн күрөштө организм жана чөйрө менен болгон карым-катнашты айткан. Балким бул жашоого болгон эмтилүү, же болбосо организмдердин жок болуусу дагы жакшы аракеттер, ошондой эле аракет кыла албастан организм кандайдыр бир шарттарга дуушар болсо дагы бунун баары жашоо үчүн күрөш деп аталат. Табигый тамдын жыйынтыгында организмдердин ыңгайлануусу чөйрөнүн белгилүү шарттарына адаптациялануусу жүрөт. Мисал үчүн организмдер балыктарды ала турган болсок, икраларды абдан көп санда икраны бөлүп чыгарышат. Икрадан балыктар кайра пайда болуш керек. Миллиондогон, өтө көп сандагы икраларды коюшат. Бирок алар эмне үчүн бардыгы чыга алышпайт? Анткени ал менен башка бир жаныбарлар азыктанышы мүмкүн. Ошондой эле малек формасында икралар чоңоюп жаткан мезгилинде аларды чоңураак бир балыктар жеп кетиши мүмкүн. Ал эми ошолордун ичинен күчтүүсү андан кутулуп чыкканы кийинки жашоосуна жашай алат. Демек, табигый тандоонун негизинде организмдер өздүгүндөгү бир касиеттерин күчөтүшөт деп айтсак болот. Эң күчтүүлөрү жашап кете алганы, ошол шартка ыңгайланышканы гана жашап кете алат. Ал эми көптөгөн организмдер ооруга чалдыккан болсо, же болбосо алсыз боло турган болсо, алар андан аркы жашоону улантып кете алышпайт. Өзүнүн күчтүү формалары жашап жатышкандан кийин өзүнүн кийинки тукум калтырып жаткан муундагы демек күчтүүрөк болушат. Анткени алсыздар эволюция процессинде жок болуп кетишет дагы, эң күчтүүлөрү калат, ошолор гана тукум улай алышат. Үйгө тапшырма, табигый тандоонун популяциядагы формаларын карайсыңар.